Туугандар, ассалам алейкум. Атты көрсөтөбүз, туугандар, тору атты. Бүргөндү айылы, Ноокен районуна караштуу, Жалал Абад областы, Бүргөндү айылы, мына жерде Ак Бата мал базарынын жанында. Ушул тору атты көрсөтөбүз, туугандар, силерге. Баскан турганы азыр ток турган экен, туугандар. Бол, бери уруп кой. Бүгүн 30 ноябрь болду, туугандар. Балбан, ассалам алейкум, тынчсыңбы? Барсыңбы? Сен жакшы? Жакшы, аке, өзүңүз? Болду. Жакшы. Тору ат сатабыз. Сатабыз. Тору аттын ата теги каяктан эле? Ата теги Ленин жолдон келген. Ленин жолдон, бизден Ленинскийден келген, Нойкенден. Ленин жолдон келген, туугандар. Тору кашка экен да бул жаныбар. Жашы канча болду мунун? Жашы жазга жаңасы. Жазга жаңасы. Ошондо жазга 4 жаш болуп калат экен да. Каласа. Бою канча чыгат эле мунун? Бою 1,70. 1,70 чыгат, э? Бою 1,70. Эмнеси бар эми тору аттын? Салып көрдүңөрбү? Дарбызын жардыңарбы муну топко? Келип кызыккандар болсо, салып көрө берет. Биягы ишеничтүүбү? Жакшы эле, кудай кааласа. Жакшы. Топко барып турган аты бул. Быйыл салдыңарбы ошондо топко буну? Ооба, кичине кичине. Аралатып. Аралатып коюп атабыз. Жакшы экен. Быйыл кудай кааласа, мына кичине кичине аралап аткан мал экен, туугандар. Балам, бул ат канчадан бери силерде бул? Бул ат калта тайынан бери бизде. Калта тайынан бери. Ошондо 2 жылдан бери болуп калат экен да? Ооба. 2 жылдан бери. Ушулардын колунда чоңоюп тур да, мына балбандын колунда чоңоюп тур. Ары бери бастырып койчу кана. Өзүмдүн басымында. Туугандар. Мындай эгин эгилген жерде агаттын ичинде бир аракат мынтип аксаганга окшогон көрүнүп калат экен видеодон. Бол, бери бастырып кой. Себеби бир путу жогоруда, бир путу ылдыйда болчу. Бияка бастырып кой. Түз бастырып кете берчи, аркасынан көрөлүчү чаткаягын. Мынакей, туугандар. Арт жагынан. Бери бастырып кой, бала. Балбан, азыр сууган бул кандай абалы? Жок, ушу күнүгө кичине кичине ийип коебуз. Жарым саат. 1 саат. Бир нары бери какалап көрөбүз да, кыска кыска. Ооба. Бир туягын көрөлүчү, туугандар, гана. Ат жаныбар. Мен алдымда күлөнбөй калды, нары барып күлөнүп кетти. Ошол жерден бери кое берчи кана. Я жаныбар. Болду, болду, болду. Оозун какалап койчу нарагыракта, менден алысыракта, ошол жерде. Ушундай ат, туугандар. Баасын тура элечи, баасы канча дейт экен. Оңго солго поворотторун көрсөтүп койчу, оңго солго поворотторун. Жашы мына, туугандар, жазга 4 жаш болот экен мына. Жаңасы болот экен. Ушул көкүрөк башы, туугандар. Ден башын дагы бир сере көрсөтөйүн сиздерге. Ден башы ушул мына көкүрөк башы. Денде айыбы жок, э? Жок, ден соолугу таза. Ден соолугу таза. Соорулары бияка барып калган да күнгө. Болду, ошол жерге, ошол жерге, ошол жерге. Туугандар, соорулары. 2,5 кило жем жейт. Ушу турушун 2,5 килограмм жем жеп турат азыр, э? Ооба, 2,5 кило жем жейт. Тээп иштегендери барбы Жок. чарстыга? Жок, тээп Андай жок. иштебейт. Жоош. Пулун айтайын, пулун жабыштырып бир дитке жакыныраак кылып туруп. 6,5. 6,5 деп атабыз, э? Ооба. 6,5дан кичине түшөбүз да. Түшөбүз, сүйлөшөбүз. 6,5дан түшөт экенбиз, туугандар. 6,5 миң доллар экен, туугандар. Эгер 6000 доллар болгондо канча? 500 000 сом болуп калып эле. Ошондо эгер 500 000 сом болсо, плюс 40 000. 42 000 кошобуз ошондо. Ошондой, туугандар, 500 000дин үстүндө болуп калат экен сомго. 6,5 миң доллар. Нары бери бир ойма чийме кылып коелучу. Ордунан буруп, оозун какалап какалап. Тору аттын башы, туугандар, 6,5 миң долларга коюлду. Каалоочулар келип, салып, анан аттын туягын текшерип, топко барышын, башкасын көрүп билип, алып алаша бересиздер, туугандар. Башка бир варианттар жокпу, машина сашнеге, ат патка, башкага акчага? Жок. Ат башка вариант жок экен, туугандар. Ошо акчага алмаштырат экенбиз тору кашканы. А тишин дагы бир ачып койгун. Так, элек. Так. Аз болсо элек деген. Азыр бөртүп калды. Аз бөртүп калдыбы? Жок, тишин толуктай элек. Ошондой, туугандар. Ак Бата мал базарынын жанында, туугандар. Ак Батага, мал базарга келгендер болсо. Бүргөндү айылы, Ноокен району, Жалал Абад областы. Тынч болла, туугандар, бар болла, ассалам алейкум.